Стамбулду тыңшаймын, көздөрүмү жумуп алып. Алды жактан сыдырым жел соғот аста. Аста-аста кыймылдашат жалбырактар бактарыкта. Алыстарда, тээ алыста, суу саткандар эч тынбастан коңгуроо кагып, Стамбулду тыңшаймын, көздөрүмү жумуп алып. Стамбулду тыңшаймын, көздөрүмү жумуп алып. Куштар өтүп баратышып, тээ бийиктен топ-топ болуп, кыйкуулашып, балыкчылар жүрүшөт торун тартып. Бир аял турат, буттарын сууга малып. Стамбулду тыңшаймын, көздөрүмү жумуп алып. Стамбулду тыңшаймын, көздөрүмү жумуп алып. Бир аз үнсүз, капалы чарчы. Кажы кыйма Махмуд Паша. Көгүчкөн көп короо жакта. Буксир үнү угулат док тарапта. Жаздын мээлүүн желинде ар тердин жытык алып, Стамбулду тыңшаймын, көздөрүмү жумуп алып. Стамбулду тыңшаймын, көздөрүмү жумуп алып, бир ойсуке баратат тротуарда, толгон ыргүү кажы кужуу тамашага. Бир нерсеси колунан түштү жерге. Розага кандай айып? Стамбулду тыңшаймын, көздөрүмү жумуп алып. Стамбулду тыңшаймын, көздөрүмү жумуп алып. Бир чымчык дирилдейт тээ төмөндө. Билемин ысыгын же жогун мен чекеним. Билемин нымдуу экен же жокпу элиндерин. Күмүш бир ай чыгууда фисташканын аркасынан. Түшүнөм жүрөгүнүн кагышынан. Стамбулду тыңшаймын.